Алтын алыңыздар, алтын. Эгерде сиз жакыныңызды кубанта турган болсоңуз, апа-кеңизди, жубайыңызды, карындашыңызды, эжеңизди, дегиле аял затын кубанта турган болсоңуз, момундай алтынды алсаңыз болот. Бул бриллиант менен биргеликте жасалган алтын, болгону гана баасы 140 000 сом. Болгону гана. Долларга 2000 доллар экен. Урматтуу теле көрүүчүлөр, караңыздарчы, биздин студиябыз алтынга жайнап, мен жандагы кесиптешим көзүбүз башкача болуп баштады биздики. Кызыгуу жаратып атат. Караңыздарчы, кандай сонун көрүнүш. Биздин студиябыз алтынга толду. Бүгүн ушул алтын туурасында кызыктар менен бөлүшөт экенбиз да. Сөзсүз түрдө. Негизи бул металл, алтын депрессиядан адамдарды арылтууга көбүрөөк жардам берет экен да. Албетте, мисалы үйүңө келип туруп, мен сага берек алып келдим деп, ушундай бир маанайы жок отурган жубайыңды, например, мисалы, алып келип туруп, мен сага ушундай бир сонун берек алып келдим деп туруп, тартып аласаң, вау, депрессиясы жоголуп кетет. Депрессиясы жоголот, анан эс тутумду дагы жакшыртат экен алтын. Анан дагы алтын жөнүндө айта турган болсок, бул алтын эски англис тилинен которгондо гео сары түс дегенди билдирет экен. Мына ошентип, анан кийин алтын, баягы орус шайыр бар го, баягы кыздардын жакшы курбусу бул бриллиант деп коет го. Ошол сыяктуу урматтуу телегөрүүчүлөр, кеңиздер анда убакытты созбойлу дагы сиздер менен биргеликте азыр алтын жөнүндө маек кыла турган биздин коногубузду тааныштыралы. Коногубуз мына ушул алтындарды 5 жылдан бери сатып, аны менен эмгектенип, ошол эле учурда баягы ушул алтындар туурасында көп маалымат билген ушул айым Жазгүл Адамбаева, кош келиңиз. Саламатсыздар. Кош келиңиз. Сулуулуп келип калыптырсыз. Эң эле дегенде, дегенде сиз азыр айтып кеттиңиз, мына учурдун талабына жараша кара жорго деген өзгөчө комплект бар экен бул жерде. Түндүк деген бар экен. Түндүк бар экен, мынакей караңыздарчы, кандай гана сонун. Бул биздин баягы кыргызыбыздын туусун, түндүгүн чагылдырган өзгөчө сонун комплект. Анан бул кара жорго деп аталып калышынын себеби бул кандай болуп калат ошондо? Саймасына караппы же кандай? Кара жорго деген би аябай популярный болуп турган малда. Анан биз дагы ушундай орнаменттер менен ойлоп туруп ушундай заказ берип чыгартканбыз да. Анан кийин аябай жакшы элдер кабыл алып, жакшы өтүп, чоң апаларга, энелерибизге кара жорго деген аябай сонун белек болуш. Азыр бул жерде Жазгүл эже алтындын көп түрү турат да, ошол эле бриллиант турат, алтын турат, кыргыз алтын, Россиянын, Орусиянын алтындары турат. Кантип биз айырмаласак болот? Адамдар сатып алып атканда кантип айырмалаш керек? Мисалы, кээде айтып калышат да, мен Орусиянын алтындарын алайын десем, кыргыз алтын берип коюшкан экен депчи, өңдөрүнөн айырма болобу, ошону айтып берсеңиз. Өңдөрүнөн да айырма болот. Мисалы үчүн кыргыз алтын мындай бир кызгыл болуп турат. Орусияныкындай болуп өтө жалтырабайт, мындай бир аз кызгылтыл болот. Анан кийин пробасы көрүнө эле турат. 375 проба кыргыз алтын. А Россиянын пробасы заводской болот. Лазерный проба менен 585 проба болот да. Ал эми мына ушул алтындарды баягы карарып кетпеш үчүн, же болбосо көпкө сакташ үчүн кантип биз сакташыбыз керек? Орусиянын алтыны мисалы үчүн андан дагы жогорку пробадагы 750 проба, 585 пробалар эч качан карарбайт. Кадимкидей эле идиш жууган каражаттар менен алышыбыз керек экен. Идиш жууган каражаттар менен эле жууп койсок, кайра жалтырап өңүнө келип калат. А кыргыз алтын эми кээ бир ар кандай организмге ар кандай кээ бирлер тагынса көп убакыттан кийин карарып кетет да. Бул эми ички органда бир аз проблемасы бар адамдарга ушу алтынга чыгат дешип кайра неме кылышат да. Алтынга пайдалуу болот депчи, ооруларың чыгып кетти дегендей болуп ушинтишет да. Күмүштүкү деле ошондой болуп карарып кетет го, ошондой болот. А кээ бирлер тагынат, эч нерсе болбойт, жалтырап эле жүрө берет. Ошондой эле үйдүн немесинде аш сода менен, мила менен эле жууп эле тазалатып алабыз, жылтырат. Ошондой. Анан алтынды, мисалы, чыныгы алтынды биз мисалы алтын сатканда эч качан айта албайт экенбиз, бул 100% алтындан турат деп, себеби дегенде эгер 100% алтынды биз шакей кылып жасай турган болсок, ал өтө эле жумшак болуп, кичине эле бир нерсеге тиип кетсе, жумшарып эле ушундай баягы болуп калат дейт. Ошондуктан мисалы кайсыл алтынга канча металл кошулат, эмне металлдар кошулат? Мисалы үчүн кыргыз алтында 375% алтын кошулат. Ошол. Анан башка эмелер, кошулмалары күмүш, жез. А бул болсо 585 проба 585% алтын. Мында көбүрөөк. Мында көбүрөөк. Алтын эмесинде, жалпак тил менен айтканда, алтындын немеси көп да. А 750 проба мисалы үчүн өңү сары болот, анан ак түстө болот.
Алардын 750% алтын, анан калганы башка күмүш, жез кошулмалар кошулат. Ал эми мына ушул алтынга кызыгып калганыңызга эмне себеп болду? Же болсо кантип коркпой жүрөсүз деп коет. Жок, көпчүлүк айымдар алтынга көбүнчөсү эле кызыгышат, бирок ошону сатып эмгектенип кете алышпайт да. Сиз кантип келип калгансыз? Мен өзү эң чоң эжекебиз ушинтип баштаган мурда, азыр уже иштегенине 25 жыл болуп калды. Жалаң алтын менен. Жалаң алтын менен жүрөт да. Анан кийин биз эми элдерден эми кур калбай Россияга да барып келдик. Ошол маалда эми айлыгым тийгенде эле алтын алып, кайра аны интернетке коюп, ушинтип Россияда 5 жыл ошентип иштедим. Ал эми үйдө эле да интернетте онлайн менен элечи. Анан айтып калышты, эми бул жака деле келип эми иштебейсиң, ушундай өзүбүздүн жерибиз жакшы го депчи. Анан кайра келдик, бул жака келип ошентип иштеп жүрөсүз. Анан кийин мындай болсунчу, кийинки суроо. Мисалы, алтындын ар бир алтынга өзүнчө проба жазылат, кичинекей 585 болсом дагы кандайдыр пробалар 370 деп атасызбы? 375. 375 жазылат. Анан эми азыр баягы технологиянын өнүккөн заманы, буну жазып коюш оңой эле болсо керек. Анан сиздер болду эле алданып калган учуруңуздар? Болот. Аласыздар 585 деп алсаңыздар, ал алтын эмес эле, балким жез чыгып калат, же такыр эле пробасы аябай мисалы төмөнкү деңгээлде болуп калган учурлар. Мен азыр мисалы үчүн мындай эле алтынды алсам эле уже айырмалап таанып калдым да. Биринчи эме кылганда ошол бир обручалка нике шакегин алып алганмын, жез эле алып алганмын. Адамдар да карап туруп, бул эже жаңы чыкканбы деп туруп эле келип берип койсо мен алып алдым да. Анан эртеси күнү кайра эле ошол бала келди, дагы бир нике шакегин алып келиптир, кечегинде баада өткөргөнчү. Анан кийин мен айттым, сразу эле телефон чалып баштасам эле, ал бала уже качып кетти да. Анан кийин булардын өзүнүн немеселери болот, кислотасы болот, эмечи. Россиянын, ошого текшеребиз, ошо кислотага салабыз, ошондо эле билинет да, российский алтын, кыргыз алтын. Сатып алып аткан адам дагы аябай неме кылат. Россиябы, бул точный кыргызбы депчи. Анан ошолорго дагы ошол эгер пробасына да ишенбегендер бар да, басып коюп атышпайбы. Анан кийин кислота менен текшерип беребиз да. Ар эменин өзүнүн кислотасы болот. Ал эми өзүңүз алтын көп тагынасызбы? Өзүм жакшы эле тагынбайм. Өзүмө мындай өтө жагып калган модельди тагынсам, жактырып тагынбасам, анан өтө мынантип тагынбайм да, кызыкпайм деле. Бриллианттарды кантип текшере алабыз? Мисалы, бриллианттардын аппараттарыбыз бар да. Аппараттар бар, кантип текшере турган? Караттарын көргөзөт, жөнөкөй таштарды көргөзөт. Болбосо натуралдуу таштар да, буларчы. Булар ошо чаңдык корунт деген таш. Эмне деген? Корунт деген таш. Табышмактуу таш деп бизче кодорлоп экен да. Аябай сонун. Ташы эле өзү адамды өзүнө тартып турат да, аябай сонун болупчу. Мындай суроо жаралат да, кардарлар арасында дагы сатып атканда мындай кызыктуу окуялар көп болуш керек. Мисалы, кээде мен көп угуп калгам, кымбатыраак жаздырып алышат дагы, баасын белек кылып чыкканда. Ошондой учурлар болобу? Ошондой учурлар көп болот да. Күзгө маал уже тойдун эмеси сезону башталганда бир күн мурда келишет, 2 күн мурда келишет, биз ушинтип келин алып атабыз, ээрчитип келебиз. Анан келгенде моларды көргөзүңүз эже, баабыз туура келбейт, тойлор болот, акча көп сарпталат деп ушинтишет да. 20 000 сомдук алтынды 50 000 сом деп жаздырып алабы? 50 000. Мага келиним, ала кой, 50 000 сомдук. Азыр эми бардыгы билишет да. Кандай примерно бааларын билет да эми, ошондой болупчу. Анан баягы алтын сатуудагы азыр конкуренция аябай көп. Аябай көп. Анан ошолордон кантип сиз айырмаланып, кантип өзүңүзгө кардар тартасыз? Эмне деген сөздөрдү сүйлөйсүз? Ошолор кайрылып сизге келиш үчүн кандай ыкмаларды кыласыз? Эми мүмкүн болушунча клиентке эми кардарыбызга эме кылабыз да, предлагать этебиз, тигини көргөзөбүз, муну көргөзөбүз. Бардык шарттарына көнөбүз, бардык каприздерин көтөрөбүз дегендей. Эртеси күнү жакпай калды деп келет, мисалы үчүн, кайра алмаштырып беребиз. Ошол учурда эмне болот? Алмаштырып беребиз, эми 3 күнгө чейин өзү негизи алмаштырып беребиз. Алмаштырганга болот да, ошондой. Анан кийин алып келип кайра сиздерге сатса деле болот, Сатса деле болот. Кээ бирлер бар го, мисалы, көпчүлүк биздин мисалы жакындарыбыз, тааныштарыбыз ошол эле телекөрүүчүнүн арасында деле андайлар болсо керек, акчасын банкта сактаса, кээ бирлер алтын менен сактайт экен. Ошол сиз айтып аткандай эле, жанагы айлык маянасын алгандан кийин эле дароо алтын алып коет. Анан алтын сактап жүрүп туруп, акча керек болсо, келип сатып, ошол акчасын иштете берет.
балким ошондойлор дагы болсо керек. Ошондойлор Мисалы ар дайым келип турган кардарлар барбы сиздерге? Ар дайым келип турган. Бирине бири атаңдашып, ай сайын сөйкөлөрүн алмаштырган эжелер бар да. Ооба. Быйыл мындай чыгыптыр го интернеттен көрдүк. Азыр эми бүт жетишип, техниканын жетишкен немеси. Мисалы үчүн мондай сыяктуу алтындарды сактасак, могу сыяктуу алтындар сактасак, булар эч качан баасын жоготпойт да. Ушул Ал эми мына ушул Кыргызстанда башка өлкөгө салыштырмалуу алтындын баасы кымбатпы же арзанбы бизде? Эми аны айтып болбойт да. Биз эле башка мамлекеттен алып келебиз. Кайра эле бизден башка мамлекетке алып кетишет. Тажикстан келет, Өзбекстан келет, Казакстан көп келет. Анан кайра карап көрсөң эми базарды түшүнүп болбойт экен да. А биздин могул алтындарыбыз бизден гана чыгат. Кыргыз алтыны. Кыргыз алтыны. Ушул алтынга көп басым болот да. Демек, кардарлар, биздин телекөрүүчүлөр алтын сатып алабыз дегенде барып пробасына карап, анан өңүнө карап тандап алыш керек экен да, Кыргыз алтыны менен башка алтындын айырмачылыгын, Анан азыр жакын учурда мисалы өңдөрү дагы аябай ар кандай өңдөр чыгып кетти. Ак алтын, сары алтын, анан дагы кызыл алтын. Ал кандай жөн гана өң кошуп коюшабы же ошондой өң менен пайда болобу? Жок, ал эми боеп койгондой эле, пробасы бирдей, баалары бирдей. Пробасынан гана баалары ошодон кайра айырма болбосо, ошо боёго эле кошуп койгондой, сары. Азыр бизде аябай мода болуп аткан сары алтын. Сары менен ак алтын аралашканды көп. Ошол сары алтындын баасы 68 000 сом деп жазылып турат. Мына ушундай кымбаттарды кандай кардарлар келип алат сизден? 68 000, анын скидкасы жарым баасы. Жарым баасы. Демек 34 000 болот экен, Мындан кымбаттар да бар да, мисалы жогоруда сиз да кармап көрсөттүңүз. Могул жакта могул эң кымбат. Эң кымбат, Ушул. Бул уже муну брон кылып койду. Жалып атык бир клиенткам бар, ошо постоянный алат да. Ушуну апасына белек кылат экен, муну брондоду, өзүнө 16 граммдыкты, аны дагы брондоду. Урматтуу бизди Жалал Абадтан көрүп турган телекөрүүчү кыжаат болбоңуз, сиздин бизде турат. Цепочкаңыз бизде турат. Кайра барат, анан келип алып кетет экенсиз. Брондоп койгону жакшы экен, Бул жерде баягы кыздарга ылайыктуу, келин аларга ылайыктуу, апаларга ылайыктуулар болот да. Апаларга көбүнчө кандайларды белек кылып атышат? Апаларга эми эң арзаны могу түндүк. Булар канча миңден тегерегинде болот? Паста ар дайым өтө турган неме. Бул ташы розовый бар, кызыл, жашыл, бүт таштары бар. 8 эмес чыгат, түсү бар. 8,5 000 сом бул комплекттин өзү. Анан келиндерге эң арзан сөйкө комплект муну алып келдим, көргөзөйүн деп. Мунун болгон эле баасы 6,5 000 комплекти. Бирок эми жарашыктуу, сонун жарашат. Размерлери бар. Андан кийин эң кымбат тагын келиниме таган дегендер мондай бриллианттарды алып атышат. $2000, $1800. Кандай бактылуу келиндер, Анан сиз айтып кетпедиңизби, мисалы биз кара жорго аябай популярдуу болуп турган учурда, ушул кара жорго деп буйртма жасаттык деп. Кимдер менен иштешесиздер, барбы ушундай зергерлер, атайын жасагандар, аябай жогорку деңгээлде жасашып, каалаган калыпта, каалаган мисалы дизайн менен кылып бере ала турган зергерлер бар, Бар. Мисалы мен атымды жазып бер, же болбосо сүйөм деп жазып бер десеңер жазып беришиңиз керек жасап. Азыр ошондой чын жырчы дагы мода болуп, 8 мартта аябай заказ көп болду. Атын жаздырып, анан кийин алтындан, күмүштөн жасатып бердик да зергерлергечи. Өзүнүн каалаган дизайны менен жасатып беребиз да, ошондой да. Мондай шакектердин ичине аттарын жазып беребиз, жаздырып беребиз. Ал эми ошол ичинде алса эле ошол кызматты ичинде жасап беребиз да. Ошондой. Ал эми сиз өзүңүз билген, мисалы алтын туурасында кандай маалыматтарды билесиз? Алтынды мындай колдонуш керек экен, мындай кылып карартпаш үчүн мындай нерселер менен жууп туруш керек экен деген бир нерселерди билесизби? Алтынды ошол мен деле үйдө ошондой кылып эле жуум. Үй жуучу, идиш жуучу каражаттар менен эле жууп койсом эле өңүнө чыгып калат да, жакшынакай болуп элечи. Анан кийин көп жууса дагы ошол салмагы азаят деп айтышат, бирок ага мен эме кылбадым. Көп жуусабы? Көп жууса азаят деп айтып калышат да, бирок анан мен ага неме кылбадым. Акырын жок болот деп, Учуп кетет деп ошентчет да. Анан ошондой эле кылып.
Аны өтө эле эскирип көп жылдан бери тагылбай жүрө берген алтындар болот го, капкара болгондорду. Аларды өзүнүн тазалай турган эмелер болот да, үйбүлөр. Анан мисалы чоң келип калган алтындар кээ бир учурда болот да, баягы алган учурда бир аз полураак болгондон кийин арыктап кеткенде аны кичирейтсе болот экен, бирок кичинекейди чоңойтса болбойт экен, ошондойбу? Жок, азыр ооба чоңойтса дагы болот, кичирейтсе дагы болот. Эгерде мондай алтындарды чоңойтуп кичирейтсе 1 размер, 2 размерге чейин боло берет да. Бул эми уютулган алтын. Ичинде эме жок, боштондук жок да. Анан кийин мунун болсо, мисалы үчүн ичинде боштондугу бар. Муну чоңойтконго, эчтеке кылганга болбойт. Мунун шакектери дагы бар, аларды дагы эч нерсе кылбайт. Размери туура келбей калса, алмаштырса гана болот. А буларды толуп кетсе чоңойтуп, кичинерте берсе болот. Ал эми сизди ушул бул жакка чакырарда интернет баракчасынан эле карап таптык да. Интернеттен баягы буйрутма беришип, анан жеткирүү деген кызматтар бар да, сиздерде? Ооба, жеткирүү деген кызматтар бар. Ар дайым иштешет турган 6 областка келе турган таксисттерибиз бар. Алар менен уже договор кылып, уверенный гарантиясы эмеси менен кепилдикти 100% мойнубузга алабыз да, ошондой. Онлайн багы сатуу кандай экен? Азыркы күндө ушундай эле туура болуп атабы? Жакшы. Мисалы үчүн күндүзү кечке отурсак, үйгө барганда деле эми онлайн менен кечке 12 чейин иштейбиз. Заказ беришет. Түнкү саат 3-тө өткөндө 8-мартта заказ беришти, алып келип бергиле депчи. Түнкү саат 3-тө? Түнкү саат 3-тө. Бирок мен чарчап мындай болгон окшойт Түнкү саат 3-тө бир жакта айым аябай тарынды. Анан мен сага азыр ушуну алып берем деп туруп. Каякта жүрөсүң деп тарынды. Сен кызмат болсо жок болуп атасың го десе, анан кийин сыртка чыга калып, алып келип бергилечи, азыр алып келип бербесеңер мен үйгө кире албай калдым деп. Ана ошо эми 3-тө алып бара албайбыз да. Барыр анан 9-да эртең менен чалыптыр кайра. Алып келип бергиле, срочно. 9-га чейин үйүнө кире албай туртурдан да. Жакшы. Сизге ыраазычылык билдирели. Келип кызыктуу алтындар жөнүндө көп нерсени билип алдык. Телекөрүүчүлөргө дагы түшүндүрмө бердик, алтынды кантип алыш керек, анын сапаты же болбосо башкасын кароону. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Кадрларыңыз көбөйө берсин. Алтындарыңыз дагы көбөйө берсин. Иштериңизге ийгилик. Чоң рахмат айтабыз. Бүгүн бизде конокто мына ушул алтындарды көп жылдан бери сатып келе жаткан Жазгүл Адамбаева болду, ыраазычылык билдиребиз. Биз Таңмана программасын уланталы. Кеттик.